Салам, достор! Мен жаңы СММ курсун бүткөндөн кийин 500 сомго бир таплинк жасагам, 1000 сомго бир жума Инстаграмдан аккаунт алып барганмын. Андан кийин бир travel, авиакасса, авиабилети саткан айымдын баракчасын 10 күнгө 2000 сомго алып барганмын. Баардыгы сразу эле боло берген эмес. Башында ошого да шүгүр кылып, мен абдан кубанганмын. Ал кезде, 3 жыл мурун, мен балдарым менен үйдө отурчумун. Үйдө отуруп 500 сом, 1000 сом тапканыма сүйүнүп, чөнтөгүмө ошол акчалар батпай, абдан бай сезгем өзүмдү. Сиздерге айтат элем: баардыгы кичинекейден башталат, ийгиликке жол кичинекей кадамдардан башталат.